Мен чын жүрөгүмдөн ушу келаткан сиздердин юбилейиңиздерге куттук айтам. Албетте, Ош мамлекеттик университети жөнүндө абдан көп айтса болот. Өзүнүн тарыхы бар, өзүнүн айтып бүткүс ушундай бир жакшы жакшы жасаган иштери бар дегендей. Мына ушул Кыргызстанда белдүү, күчтүү, абдан бир келечектүү, тарыхы да бар университеттерден экөө болсо, экөөнүн бирөөсү ушул ОшГУ деп эсептейм мен. Анткени бул университетибиздин өзүнүн орду бар, айтып бүткүс абдан тарыхы бар дегендей. Жакшы жакшы ректорлор иштеди. Маселен, мен Бектемир Мырза иштеп аткан учурда бизде бир эки кишиге маданий чөйрөсүнөн, искусство чөйрөсүнөн эки кишиге татынакай кылып туруп бизге ардактуу профессор деген наам берген. Мына ошон үчүн атайын коюп койдум, сиздердин берген баш кийимиңиздер ушул. Мен ошон үчүн абдан сыймыктанамын, дайым эстеп жүрөм.